Өзүңөрдү жана бала чакаңарды дозоктун отунан куткаргыла дегени, силер ибадатты өзүңөр балдарыңарга көрсөтө билгиле. Адеп ахлакты, ыймандуулукту өзүңөр балдарыңарга көрсөтө билгиле. Алар дагы силерди көрүп таалим алсын дагы адат өздөрүнүн адатына алып келсин. Мынакей. Атасы, энеси эрте менен багымдатка турат, намаз окуйт. Балдары көрүп атат, кыздары көрүп атат. Ата энеси уурулук менен акча таппайт. Бирөөгө жала жаап, бирөөнү ушактап, бирөөгө интрига кылып акча таппайт. Уданын бардыгы бала чакасы көрүп атат. Тарбия ошодон эле алат. Кошуна менен кажылашып, урушпайт. Бир нерселерин албайт. Я, ушу балдар ушу тарбия алат. Ата энеси орозо тутуп атат, Куран окуп атат. Тамак жегенде машаалла чогуу отуруп, бир дасторкондо жеп атат. Пайгамбарыбыз сүннөтү менен карап, колду жууп, бисмилла деп жеп, дасторкондо жакшынакай жеп, жакшынакай жууп, тазалап атат. Идиш аяктарды түндөсү жуубастан туруп, уктабай, бардыгын шыпырып тазалап, анан жатып атат. Буну балдар көрүп эмне кылат? Балдар тарбия алат, таалим алат. Ата энесинде болгусу келип, анан адатка барат туугандар. Мына өзүңөрдү жана бала чакаңарды дозоктун отунан куткаргыла дегени, силер ибадатты өзүңөр балдар